Салмастар бы, НТС телеканалынан түз эфиринде жаңылықтар менен таныш болыңыздар, аларды мен Мирзат Муканов айтып берем. Көптөгөн адам курмандыктарына жана кыйроолорго алып келген чыр-чатак саясий дипломатиялык сүйлөшүүлөр жолу менен гана чечилиши керек. Мындай бирдиктүү пикирин Кыргызстан менен Өзбекстандын тышкы иштер министрлери билдиришти. Бүгүн Кытайдын Сиань шаарында Борбордук Азия Кытай тышкы иштер министрлеринин экинчи кеңешмесинин жыйыны өткөрүлүп, анда Руслан Казакбаев менен Абдулазиз Камиловдун эки тараптуу сүйлөшүүлөрү болуп өттү. Анын жүрүшүндө Кыргыз-Тажик чек арасында түзүлгөн кырдаалга өзгөчө көңүл бурулуп, Кыргыз тарап Тажикстан менен жогорку жана эң жогорку деңгээлдерде жетишилген келишимдерди сактоо ниетин кармана тургандыгын баса белгиледи. Өзбекстандын тышкы иштер министри Абдулазиз Камилов чек арачырын жөнгө салуу боюнча Кыргызстандын аракеттерин колдоп, өзбек тарап абалды андан ары турукташтырууга ар тараптуу көмөк көрсөтүүгө даяр экендигине ишендирди. Баткендеги чек ара окуясында ар кандай жаракаттар менен Бишкек шаардык травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунда дарыланып жаткан бейтаптардын үчөө дагы деле болсо жандандыруу бөлүмүндө. Үчөөнүн тең абалы оор бойдон калууда. Бул тууралуу аталган ооруканадан кабарлашты. Жалпысынан бул борбордо Баткенден жеткирилген 36 адам дарыланууда. Алардын 9 бүгүн аскердик госпиталга которулду, 2 үйүнө чыкты. Өкмөт тараткан акыркы маалыматка таянсак, Кыргыз-Тажик чек арасындагы куралдуу кагылышуудан бир топ адам жаракат алып, 57 бейтап Бишкектеги 3-чү ооруканага жаткырылган. Осколкалар, октору операция болуп алынган. Анан алардын бардыгы тиги следствийный органдарга өткөрүп берилет да. Ошо азыркы жаткандардын бешөөсү тиги неме ошо Баткен облусунун тургундары да. Калгандары экөөсү, калган бешөөсү болсо булар тиги военныйлар да. Милицияда, погранвойскада, тиги министерство обороныда служить эткен балдар. Эми биз азыр бүгүн эки ок жеген эме пограничник менен министерство оборонанын которуп атабыз ведомствонун эмесине. Калгандары эми азыр лечение алышат, эми ал жарым айга созулушу мүмкүн. Но реанимацияда жаткан эки жараныбыз алар кичине көбүрөөк болушу мүмкүн. Алар Баткенден операция болушкан, анан бизге келип бирден кайра жасалды да, реаппаратта менен повторно жасалды. Алар кичине көбүрөөк жатат. Кыргыз-Тажик чек арасындагы кандуу окуянын айынан окуу процесси убактылуу үзгүлтүккө учураган Баткендеги 18 мектептин дээрлик баарында иш калыбына келди. Бул тууралуу жергиликтүү администрациядан кабарлашты. Маалыматка караганда азыркы тапта 3 билим берүү мекемесинде иш токтоп турат. Алардын бири Лейлик районунун Максат айылындагы орто мектеп. Анын имараты такыр жараксыз абалга келген. Мындан тышкары Баткен районундагы Таштумшук айылындагы жана Аксай айылындагы Ходжаев атындагы мектептерде да коопсуздук маселесинен улам окуу токтогон. Татарстандын борбор Казань шаарында номер 175-чи гимназиядагы ок атуудан 11 киши мерт болгону кабарланды. Алардын бири мугалим болушу мүмкүн. Баш аягы 30 адам жабыркаган айтылууда. Ооруканага ок тийген 12 бала жана бир мугалим жеткирилген. Азыркы тапта окуя болгон жерде куткаруучулар иштеп жатышат. Имарат курчалган. Ал эми балдар, кыздар имараттын терезелеринен эвакуацияланган. Алдын ала алынган маалыматтар боюнча гимназиядагы класстардын бирине 2 адам кирип келип ок чыгарган. Алардын бири 19 жаштагы жаран кармалса, экинчиси өлтүрүлгөнү кабарланды. Учурда Казандагы бардык билим берүү мекемелеринде коопсуздук чаралары күчөтүлүп, кире бериштери чектелген. Ошондой эле ок атуу болгон мектептен эвакуацияланган балдар менен психологтор иштеп жаткандыгы такталды. Эми өлкөдөгү эпидемиологиялык абалга токтолсок, акыркы бир суткада 7 адам коронавирустан каза болду. Маркумдардын бешөө Бишкек шаарынын тургундары. Бирден өлүм учуру Ысык Көл жана Чүй областарында да катталды. Күндөн күнгө COVID-19 вирусун жугузуп алгандар сакайып кеткендерге салыштырмалуу көбөйүүдө. Бир күндө 304 адам ооруну жеңип чыкса, бейтаптардын катарына жаңыдан кошулгандар 400 чукулдады. Эң көп учур кайрадан эле Бишкек шаарында аныкталды. Ордо калада инфекцияга кабылгандар 240 түздү. Бүгүнкү күнү өлкөнүн стационарларында коронавирустан дарыланып жаткандардын жалпы саны 1700 ашат. Алардын ичинен 95 абалы өтө оор деп баалануда. Эмдөө боюнча
Өзіңіздер білгендей болғандай Қырғыз Республикасында коронавирус елдетіне қарсы емдеу кампаниясы 29 мартта басталған. Қытай ел аралық республикасынан Синофарм кампаниясынан келген вакцина менен басталған. Мындан тышкары 22 апрелде Россия Федерациясынын 20 000 доза Спутник V алынып келинип, 65 жаштан жогорку жана оорулары бар жарандарыбыз эмделүүдөн башталган. Кече 10 майда бул вакцинанын 20 000 дозасы келди экинчи компоненти. Бир сутка ичинде 447 киши эмтөөдөн өттү. Алардын ичинен 335 киши биринчи дозасы менен, 112 экинчи дозасы менен. 2021 жылы 11 майында карата жалпы республика боюнча эмдөөдөн өткөн жарандардын саны 43127 киши түздү. Алардын ичинен экинчи доза менен 6010 киши эмделди. Дүйнө жүзүндө коронавирус жуктургандар менен көз жумгандардын көрсөткүчү эң жогорку чегине келди. Бул тууралуу дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун башкы директору Тедрос Аданом Гебрейесус маалымат жыйынында билдирди. Бул илдетке кабылгандар бардык аймакта, анын ичинде АКШ менен Европада азая баштаганы байкалууда. Анткени менен ооругандардын саны жогорку чекке жетти. Өткөн жумада коронавирус дээрлик 5,5 миллион адамда аныкталып, 90 000 киши акка моюн сунган. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун башчысынын айтымында учурда жер жүзү боюнча кырдаал кооптуу. Ооругандар менен көз жумгандар түштүк чыгыш Азияда тездик менен өсүүдө. Ошондой эле айрым мамлекеттердин шаарлары коркунучтуу дартка туруштук бере албай жатат. Эл аралык уюм Индиядагы коронавирустун жаңы түрүнө дыкат көз салып жатканын белгилеген. Адистер ал жактагы вирус дүйнө жүзүнө чоң коркунуч жараттарын айтууда. Белгилүү болгондой, Индияда коронавирус күч алгандан бери өтө сейрек кездешүүчү микромикоз илдети да козголгон. Акыркы күндөрү бул ооруга кабылгандардын саны да өсө баштады. Кара көктат көбүнчө коронавирус жуктуруп алган жана сакайып кеткендерден аныкталууда. Дарыгерлердин айтымында COVID-19 вирусунан жабыркаган бейтаптарды ИВЛге кошкондо бул инфекцияны жуктуруу тобокелдиги жогорулап кетүүдө. Микромикоз мурун көңдөйүн, мээни жана өпкөнү жабыркатып, кант диабети же курч мүнөздөгү иммунитеттин жетишсиздиги менен ооруган адамдар үчүн коркунучтуу болуп саналат. Индиянын Гуджарат штатында акыркы 2 жуманын ичинде аталган илдетке 40 киши кабылып, бүгүнкү күнү алардын саны 100 ашкан. Оорунун айынан бир нече бейтаптын көзү көрбөй калган. Ал эми Махараштра штатында 8 адам коронавирустан сакайып кеткени менен кийин мукармикоз жуктуруп көз жумган. Индия коронавирусту жуктургандардын саны боюнча дүйнө жүзү боюнча 2-нчи орунда турат. Өлкөдө илдетке кабылгандардын жалпы саны 22 миллиондон ашты. Мамлекетке материалдык зыян келтиргендер. Мындай фактыны башкы прокуратура аныктады. Башкы көзөмөл орган берген маалыматка ылайык, прокурордук текшерүүдө Ысык Көл районунда сот аткаруучулар 1 миллион сомдон ашуун акчаны өздөрүнө ыйгарып алганы ачыкка чыккан. Айрым жооптуу кызматкерлер соттун чечими боюнча аталган райондун Карой айылында жайгашкан пансионаттардын биринин мүлкүн сатышкандан кийин мамлекетке чегерилүүчү 10% сумманы өздөрүнө ыйгарып алышкан. Прокурордук актынын негизинде келтирилген зыян толугу менен ордуна коюлду. Бул факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, учурда тергөө иштери жүрүүдө. Мамлекеттик тарых музейи оңдолуп бүт элек жатып чекесинен урай баштады. Мындай сын пикирлерин жогорку кеңештин депутаттары айтып чыгышты. Бүгүн парламенттин социалдык маселелер, билим берүү, илим, маданият жана саламаттыкты сактоо боюнча комитети тарыхый мекемеде көчмө жыйын өткөрдү. Анда маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Кайрат Иманалиев музейди оңдоп түзөө иштери сыртына ичине кеткен каражаттар боюнча баяндама жасады. Анын айтымында бул жай 2016 жылдын 25 мартында жабылып, аны реконструкциялоого мамлекеттик бюджеттен 1,5 миллиард сом бөлүнгөн. Андан тышкары Түркия тарап калыбына келтирүү иштерине 15 миллион доллар бөлгөн. Ал имараттын сыртын оңдоого сарпталган. Ошондой эле тарых музейи германиялык компанияга 225 000 евро карыз болуп калган. Ал компания музейге эмерек жабдуу экспонаттарды койгон. Музей электрондук башкарууга толугу менен өткөрүлгөн. Учурда ал программалардын ачкычтары жогоруда аталган компания экени белгилүү болду. Ал карыз толук төлөнгөндөн кийин гана иштеп баштаарын айтышкан. Парламентарийлер бул маселени мамлекеттик органдар бири-бирине жүктөбөй, чогуу чечүүнү сунушташып,
тарыхый мекемени быйыл 31 августта ишке киргизүү керектигин айтышты. Ысык-Көл областында жетекчи алмашты. Өткөн жылдын ноябрынан бери губернаторлук кызматты аркалап келе жаткан Элчибек Жантаев бүгүн өз арызы менен жумуштан кетти. Ушул эле күнү айыл, суу жана токой чарба министрлигинин алдындагы аймактарды өнүктүрүү мамлекеттик агенттигинин директору болуп дайындалды. Ага чейин ал өкмөттүн Ысык-Көлдөгү өкүлүнүн биринчи орун басары, Түп районунун акими болуп иштегени маалым. Элчибек Жантаев башка жумушка орношконуна байланыштуу Ысык-Көл областынын губернаторлук кызматы 39 жаштагы Мирбек Кожоевко буйурду. Тиешелүү буйрукка министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов кол коюп, жаңы жетекчини жамаат менен тааныштырышты. Кожоев буга чейин президенттик аппараттын мамлекеттик башкаруу саясаты жана уюштуруу инспектордук иш бөлүмүнүн башчысынын орун басары болуп иштеген. Кыргызстанда той, мааракке, куран окутууга айрым чектөөлөр киргизилиши мүмкүн. Мындай маңыздагы мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлду. Демилгечи Жогорку Кеңештин депутаты Улукбек Ормонов. Парламентарий бул документти иштеп чыгууга акыркы жылдары мындай иш-чараларды өткөрүүдө мактануу, өзүн көрсөтүү, ашыкча коромжулук сыяктуу терс көрүнүштөр жана кемчиликтер көп кездешип жатканы себеп болгонун айтууда. Мындан тышкары айрым жарандар той аштарды өткөрүү үчүн карызга батып, акчаны төлөп бериш үчүн чет өлкөгө иштегени кетип жатканы да негиз катары келтирилүүдө. Айрымдар мындай иш-чараларды кошуналар жана туугандар тарабынан сындоолордон кутулуунун бирден бир жолу катары кабыл алууда. Сунушталып жаткан мыйзам долбооруна ылайык, той, маараке, үй бүлөлүк салтанаттарга чакырылган адамдардын саны 100-дөн ашпашы керек. Үлпөт тойлор 200-гө чейинки адамга банкет менен бир күндүн ичинде өткөрүлөт. Мамлекеттик каттоо салтанатына тартылган унаалар 3-дөн ашпашы зарыл. Ал эми сөөктү коюу, жаназа окуу иш-чараларында катышуучулардын саны чектөөсүз болот, бирок ири мүйүздүү мал жана жылкы союлбайт. Ажылыкка сапар тарткандарды узатуу жана тосуу учурунда үй бүлө жакындары менен гана өткөрүлөт. Конок чакырып, жалпы иш-чараларды уюштурууга катуу тыюу салынат. Буга баш ийбегендер 17500 сом штрафка жыгылат. Юридикалык тараптар үчүн бул сумма 55000 сомду түзөт. Сиздер жаңылыктар менен тааныштыңыздар, саламатта калыңыздар.